Эже, сиз айтыңыз. Бизди единый налогко өткөрүп атат. Единый налог эмес, патент боюнча калтырып берсеңиздер, жакшы болот эле. Единый налог. Кичине кененирээк болуп коесуңар. Өзүңөр. Кетип атпайбыз, ККМ албагандар көп болуп атат. Ошол боюнча да карап берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул жерде чогулган жеке ишкерлердин баары сизге келип чогулуп атабыз. Көчөдө Бишкекке барганбыз митингке, мирный митингке. Биздин сизден суранарыбыз, бизге патент менен калтырып бериңизди суранып, ошого барып атабыз. Ушуну менен төрт жолу барып келдик Бишкекке. Элдер кыйналып кетти, штрафтар көбөйүп кетти, төлөй албай ыйлап жаткан элдер абдан көп. Үнүбүздү сизге жеткире албай атабыз. Сиз биздин үнүбүздү угуп, мораторий жарыялап бериңиз 5 жылга чейин. Эл даяр эмес болуп атат ККМди колдонгонго. Бухгалтерларды жалдашыбыз керек экен ККМди колдонуш үчүн. Ошону дагы элдер түшүнбөй жатат. Ошон үчүн улам улам Бишкекке барып атабыз сизден. Эч кандай бухгалтер жалдабайсыз. Сиз өзүңүз телефондон төлөсөңүз да болот, ККМдан төлөсөңүз да болот. Сизге бухгалтер деген кереги жок. Канчага сатып атасыз, ошону эле. Пенсионерлер түшүнбөй атат, Садыр Нуркожоевич. Эми ал шылтоо кылбаңыла, андай шылтоо. Биз төлөп эле келгенбиз. Азыр Төлөйбүз. айтып берем. Сиз менен жеке мен до конца. Азыр эми айтып берейин. Эми мындай, ККМ боюнча мен понедельник күнү чогултамын кабинетиме, сүйлөшөбүз, чечебиз. Бирок эсиңерде болсун, ККМ болбой сайын биз салыктардын баардыгын толук ала албай атабыз. ККМ болбой сайын контрабанда менен алып келип туруп, базарларга чачыратып чачыратып таратып кетип калып атат дагы, анан патентке списать этип таштап атат. Миллиарддаган налог бизге, бюджетке түшпөй калып атат. Анан келип кыйкырасыңар: мектеп салып бер дейсиңер, жол куруп бер дейсиңер, садик салып бер дейсиңер, светти кымбаттатпа дейсиңер. Мен анын баарын асмандан албайм да, асмандан түшпөйт. Баарын контролго алышыбыз керек. Акыры барып бир 21-кылымдын жашоосуна өтүшүбүз керекпи? Өтүшүбүз керек. Угуп туруңар, токтогула, мешать этпегиле. Казакстан, Өзбекстан, Россия бизден 15-20 жыл мурун эле өтүп кеткен ошол системага. Биз дагы деле патент, патент деп өзүбүздүн бутубузду өзүбүз түшөп алып келатабыз. Анан бул ККМдин бир жакшы жери, 8 миллион сомго чейин оборот болгон жөнөкөй жарандар, ушул жерде турган, бир тыйын төлөбөйсүңөр. Ошону жакшы билип алгыла. Эч кандай бухгалтердин кереги жок силерге. Жөн гана саткан товарыңарга чек жазып бергиле. Анан силерге ким оптом берип кетип атат, ошондон счет фактура талап кылгыла, болду, бүттү. Алар эми мынакей орто байлардан эң жогорку олигархтарга чейин жеткен 30 жылдан бери. Мына ошолор оптом сатат силерге алып келип, бир тыйын налог төлөбөйт. А силер налог төлөп атасыңар, патентке акча төлөп атасыңар. Айтыңыз. Биз, урматтуу Нарын шаарынын тургундары, мен бияка рабочий сапарым менен келдим, иш сапарым менен. Аэропортту жаңылап атабыз, жаңы аэровокзал салып, трассасын жаңылатып, самолетторду учурабыз, ички аба каттамдарды жандантабыз. Кудай буюрса, эмдиги жылы, мына 24-жылы жайдан баштап күзгө чейин самолетторду учурабыз. Илгерки СССР мезгилинде кылып, бүт акча бөлүнүп берип, азыр иштер жүрүп атат. Могу Нарын шаарынын ичин толук асфальт кылып бүтөбүз күзгө чейин. Ошолгон келдик. Күн жылыгандан баштап асфальттоо иштери башталат. Урматтуу калайык калк, турак жай боюнча мына азыр президентибиз чечим кабыл алып, тапшырмаларды берди. РТС чөлкөмүндө ипотекага тогуз кабаттуу үйлөр түшөт, тогуз кабаттуу, 20-25 жылга. Мунун баардыгы азыр чечим кабыл алынды. Жакшы иштер болду. Жолдорду өзү көрдү, балчак ылайларды дагы баардыгын көрдү. Ушунун баардыгын асфальттап кылып берем деди мына быйыл. Эме боюнчачы, штрафтар боюнчачы, ошону карап берип коесузбу деп. Айтылбадыбы жаңы? Ооба, көп болуп кетип атат да алчы. Бул сиздин штрафтарды азайтыңыз, анан мен жол эрежесин бузуп айдашым керек, анан аз штраф төлөшүм керек деген бул уят. Же болбосо мас болуп алып айдашым керек, анан мен аз төлөшүм керек деген. Угуптур. Эми угуптур, угуптур аягына чейин. Жалаң жол эрежесинде мына азыр ушул жерде канча киши кайрылса, бир 20 киши кайрылса, ошонун жок дегенде бир 10у мен инвалидмин деп кайрылып атат. Мына деп, инвалидмин, мынчанчы группа, тигинченчи группа деп. Ошолордун баардыгы автокатастрофадан болуп атат көпчүлүгү. Анан эми штрафтарды көбөйтүп коюштун негизгиси бузулбасын деп атабыз. Канча деген миңдеген кишилер өлүп кетип атат бир жылда эле. Керек болсо, согушта ошончо адам өлбөйт да.